Жылы 13-чү чакырылыш ушул турган Ак үйдүн имаратында кабыл алынган. Ан кезде Кыргыз СССРнын Верховный Совети болуп шайланып келгенбиз адегенде. Анан ошондо ушул жерде отуруп, анан кийин 31 августта биринчи жолу Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндө декларация кабыл алынган. Андан кийин ошол декларацияга конституциялык мыйзам деген күч берилген. Мына ошондон баштап Кыргыз Республикасынын мыйзамдуу мамлекетти эгемендүү мамлекет катары болуп саналып келген. Өзүбүздүн тагдырыбызды кантип чечебиз? Өзүбүздүн тагдырыбызды демек өзүбүздүн мыйзамдарыбызды орнотуу менен, өзүбүздүн бийлик органдарыбызды түзүү менен, ошол өзүбүздүн бийлик органдарына өзүбүздүн адамдарыбызды шайлоо жолу менен, андан кийин өзүбүздү башка мамлекеттерге таанытуу жолу менен эгемендикти ала алабыз. Анан кийин эле биздин жерибиз ушул деп чек арабызды койгондон кийин ошол чек аранын кол тийбестигинен башталат бардык нерсеси. Монголиянын борборунда Улан Батырда Кыргыз империясынын картасы деген турат. Германияда турат, Санкт-Петербургда турат, Пекинде турат. Ошол жердегилердин баары мындан 3000, мындан 4000, мындан 5000 жыл мурда болгон, түзүлгөн, жашаган кыргыз мамлекеттүүлүктөрү жөнүндө бизге кабар берип турат да.